аргумент менен мен мораторий сурадым эле. Өзүм түшүнүп алайын деп. Маселелер көп болуп атат да. Мына биринчиси, бүгүн Кудай буйрса жаңы регламентке ээ болдук. Ошол регламенттин 65-чи беренесинде эл аралык келишимдерди түзүү боюнча маселе бар. 4-чү пунктунда ратификациядан өткөрүш үчүн эл аралык келишимдин конституциялуулугу жөнүндө Конституциялык соттун корутундусу керек экен. Ошол корутунду жок болуп атат. Кайда, барбы же жокпу? Түшүнбөй калдым мен. Укпадым. Угулбай да сиздики жакшычы. Азыр бул маселени караш үчүн Конституциялык соттун корутундусу керек. Мына биздин регламенттин 65-чи беренеси боюнча ошол корутундуну мен таппай атам. Бул жактан да кагаздардын арасындагы барбы же жокпу? Мен жооп берип коем. Бул корутундуну алыш үчүн ошол корутундуну сурай турган 5 субъект бар. Ошонун кимиси кызыктар болсо бериш керек. Эгер андай суроо берилбесе Конституциялык сотко анын зарылчылыгы жок. Бул жерде бериш керек деп жазылып эле турат. Мындай 4-чү пунктта конкрет жазылып турат да, бул императивдик норма. Ошондон улам ойлоп атам да, мына командаңыздын профессионалдуулугуна ишенесизби же ишенбесизби деп ушул өтө маанилүү документти кошпой келип атыптыр. Экинчи суроом ушул. Жок, мурдагыда деле бар экен, мурдагыда деле. Так, сурооңуз бериңиз дагы. Ошол жок болуп атат, бул бир. Экинчиси, мына тегерегиңизде эми жалгыз иштеген жоксуз да, сизге жардамчы болуп команда иштеди. Ошонун ар бир мүчөсүнүн репутациясына, тазалыгына, профессионалдуулугуна ишенесизби? Муну корутундуну да кошуп коюп атыптыр. Мен ушуну айтып атам. Экинчи суроом ушул. Так, рахмат, урматтуу Нуржигит Кадырбекович. Мен ушул бүгүнкү алып келинип аткан мыйзамдын ратификациянын толук мамлекеттин кызыкчылыгына иштээрине ишенем. Жана ошогон ишенгенимден алып келип атам. Себеби бул ратификацияны кабыл алыш үчүн биз 2 жыл иштедик. 2 жыл Кыргыз тараптан 20 адам, Өзбек тараптан 20 адам. Биз бир нече жолу жолуктук, 10дон ашык жолу жолуктук. Бир нече жолу ордуларына барып көрдүк ошол жерлерден. Так, ошондон кийин гана чечимди кабыл алдыбыз. Бул мамлекеттин гана эң жогорку мамлекеттик кызыкчылыгы үчүн гана кабыл алынып атат. Мен сизден, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, азыраак же сизден кемирээк патриот эмесмин. Мен да мамлекетим үчүн күйүп жанган адаммын. Так. Ошондуктан жанагы бул жерде сиз айткандай ушул адамдардын тазалыгына ишенесиз. Мен 20 адам менен иштедим. Алар мына азыр Өзбекстан менен бүтүп атабыз. Кече Кудай буйрса Душанбеге барып келдим. Мына 2 күн болду. Душанбе менен да тажиктер менен да бүтүрөбүз жакында. Тажиктер менен да Кудай кааласа мамлекеттин кызыкчылыгы менен чегарабызды бүтүрөбүз. Ошондуктан эгерде сиз сомневаться этсеңиз мен билбейм. Мен өзүмдүн кол алдымдагы кызматкерлериме эч качан сомневаться этпейм. Чоң рахмат. Эми башка адамдын жазган китеби болсо окубайт деле болчумун. Усубалиев жазыптыр да: не выполняется договоренность о выделении хозяйства Мойской области 13% от объема фактического накопления воды в Керкидонском водохранилище деп. Керкидон гесинде 13% суу Кыргызстанга иштеш керек экен. Ошол келишим аткарылып турбайбы? Керкидон боюнча, Керкидон бул маселеге эч кандай тиешеси жок. Керкидон боюнча 2017 жылы 5 сентябрда кабыл алынган чечим негизинде кетип атат. Бирок биз ошону бир нече жолу комиссия менен да сүйлөшкөндө айттык. Азыр демаркация маалында ошол жерде биздин бир аз кызыкчылыгыбыз туура эмес, мамлекеттик кызыкчылык туура эмес каралып кеткендиги бар. Муну биз мойнубузга алабыз. Ал 2017 жылы болгон. Мойнубузга алабыз бүгүн жасаптыр деп дагы жазып чыгышпасын тияктан. Так. Бирок аны оңдогонго аракет кылабыз. Демаркация учурунда. Чоң рахмат. Ана келишимдин 7-чи беренесинде Кыргыз Республикасы Гавасай дарыясынын табигый агымына тоскоол боло турган кандайдыр бир гидротехникалык жана башка курулмаларды курбоого, ошондой эле Гавасай дарыясына суунун техникалык булганышына жол бербөөгө милдеттенет. Өзүбүздүн аймактагы аткан дарыяны өзүбүз колдон албайбызбы? Тияк бияка буруп, тегерегенде бир конструкцияларды куруп, эмне үчүн мындай шартка барып атабыз? Так, Гавасай суу сактагыч мамлекеттер аралык пайдалануу жөнүндө макулдашуунун жоболорун сакташат. Туура. Кайсы 7-чи берен дедиңиз, азыр мен окуп алайынчы бир. Ну да. Эми Гавасай, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, сиз барып көрдүңүз Гавасай каерде? Ошо көрө элекмин да. Көрө элексиз, барып көрүш керек эле да. Ошого убакыт барып көрсөңүз, убактыңыз сизде көп. Мына менин убактым жок десем болот.
Мен күндө ар жака бер жака чуркап жүрөм. Сиздин убактыңыз көп. Барып көрсөңүз болмок. Мына 3-4 айдан бери көрүнгөн интервьюну берип, туура эмес маалыматтар тараткандан көрө, сиз Гавасайга барып, Гавасайды көрүп, Көкташ эли менен жолугуп, анан кийин айтсаңыз жакшы болмок. Гавасай, урматтуу Нуржигит Кадырович, тоодон агып түшкөн. Гавасайдын үстүндө биздин Көкташ айылыбыз бар. Так. Агып түшөт дагы туура Өзбекстанга кирип кетет агып. Аны сиз эч кандай маселе менен тоса албайсыз. Эгерде ошол жерге бир тосуп, капыстан суу сактагыч курам дей турган болсоңуз, ал суу сактагычтын бизге экономикалык пайдасы дагы жок. Анда биз Көкташ айылын толук көчүрүшүбүз керек. Мына. Ошону айтып атышат бул жерде. Бул жерде ошо сууну булгабаш боюнча гана сөз болуп атат. Ошон үчүн барып көрсөңүз, географиялык жактан көргөнүңүздү өзүңүз убедить этсеңиз дагы айтат деңиз, эң туура болгон экен депчи. Видите, силер көрбөйсүңөр, барбайсыңар, анан ушинтип эле отуруп айта бересиз. Мен ошол убак сурадым эле да, бир кыдырып бара жер көрүп чыгалы комиссия түзүп алып депчи. Анан мен мисалы келишимден алмашуу деген бир дагы сөз окуган жокмун. Жакыныраак сүйлөңүз кечээ. Мен алмашуу деген бир дагы сөз окуган жокмун, компенсация деген бар экен. Компенсация деген бул азыр мен мына бул жакта азыр терминологияны окуп атам. Зыяндын ордун толтуруу же келбей калган пайданын ордун толтуруу деп эле жазылып турат. Ушуга бир лингвистикалык экспертиза болдубу? Жок, караңыз, 65-жылкы келишим жазылып турат. Компенсация за земли деп турат. Компенсация за какие-то упущенных выгоды деп жазылган жок. За земли деп жазылып турат. Ошо менен кетип атабыз биз 65-жылкы келишим менен. Азыр биз мына Кемпироват менен алакда болуп калдык да. Анан кечээ мага бир аксылык бир жаран келиптир. Активист айтат да. Ошол Уңгартуунун түбүндө дейт, бир жер бар дейт, Устукана дейби, ошол жерде 130 гектар лагерь, застава, булар эмне болду экен, ал жака өтүп кеткен жокпу деп ушуну сурап атат. Ошон үчүн бүт баарын тактаганга убакыт керек болуп атпайбы? Жаңгоргон, Нанайда, Турбаз, Өзбекстандыкы жер биздики дейт. Ушулар боюнча да маалымат берип коесузбу? Сиз айтып берейин, жооп берейинби? Сиз Уңгартууга баргансызбы? Уңгардан көргөнсүзбү? Я. Вот видите ли, эч нерсеге барган эмессиз, көргөн эмессиз, тигил айтты, бул айтты деп эле ушинтип баягы туура эмес маалыматтарды тарката бересиңер. Барып көрүш керек эле. Уңгартуу, Өзбекстан алган Уңгартуу эч кандай асты жактан эмес, ал тоонун үстүндө, чокусунда 35 гектар жер. Ал жерге баягы радиотехнический передатчиктер орнотулган. Ал жерге өзбектер дагы Уңгартуу аркылуу, Аксы аркылуу өтө албастан вертолет менен келип конуп жүрүшкөн. Мына төрагабыз Нурланбек Тургунбекович жакшы билет, аксылыктар жакшы билет. Так. Анан кийин ал жерге кошумча жер берип бириптир деп, кошумча жерди эч ким бербейт. Дагы бир жолу айтайын. Нуржигит Кадырбекович, урматтуу депутат. 1 соток же 1 гектар жер кошумча Өзбекстанга берилген жок. Мунун үчүн мен жооп беремин. 4485 гана гектар суу астындагы жерди бердик, болду. Башка айылдардан, жерлерден эч нерсе берилген жок. 19,5 гектар жерди алмаштырдык. 19,5 гектар жер алар берди, алар бизден алды. Биз аларга бизге берди кайра, Өзгөн район территориясынан. Так, башка эч кандай жер өткөн жок. Лагерь дейсизби, бала бакча дейсизби,